Бунун атасы ошо баягы Талгат полбан чаап жүргөн боз ат, ошо неме, Наркөйүздөгү Кума палбандын ак кеме миллионуна барат да, менин билишимче. Ошо боз атты мен да бир жыл карагам да, сатар маалда. Бунун атасынбы? Мунун атасын. Бир жыл караганда, ошо Нүкөш типи деген үкөсү бар экен. Кумаканынбы? Кумакен. Ошо бир кардал болуп келген да. Ошо биздин аттын уруктарынан депчи. Москва жана Москвада чабылып аткан Пыр айттын бир тууганы экен. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн Жерге тал жеринен, мынакей, ушул атты тартып, маалыматын жеткирип атамын. Кимге жаккан болсо, кайрыласыздар, байланышасыздар. Ушул жигиттин колунда бир жылдан бери турат дейт. Дал ушул жерден кеткен жана Москвада жакшы ийгиликтерге жеткен Пырайттын шериги экен, атасы бир дейт. Эрмек Калмакырчын, Москва көк бөрү командасынын. Өзү баягы улакта палбандар өзү талашып, ат талаш да. Барганда мага деле өзү кем бошоп калат. Өзүм өзү бир эки ат салгандан башка бөлөк иш кылбайм. Мен менен дегендер көппү? Мен менен деген палбандар көп да. Ат негизи жакшы үчүн ошондой болуп атат да өзү. Жакшы экен. Палбандар дагы баягы чоң сорунда убакытты текке кетирбейин деп, чоң улакта жакшы баргыл ат минет. Демек, анда балбандар талашса, жакшы экен атың, а? Калганын мына 22си чаап көрөсүздөр. Аттын баскан турганын байкасаңыздар, маалыматын мен бир четинен толуктап алып берейин. Кала Кыргызстанда чапканы кала, мына Москвага шеригинин бир тууганынын жанына апарып кайнагыла. Жаккан болсо, мына ушул номерларга чалгыла. Анда эмесе, урматтуу улакчылар, мен маалыматыны баштай берейин. Чыңгыз, кел, ассалому алейкум дагы бир жолу. Көк ат, кандайсың, жакшысыңбы? Бул көк аттын маалыматын бере берели бир четинен. Бул кыргыз ат ушу. Мына Тайгарада өзүнүн жезделери менен келген. Анан ушу жерге талдайы бир экөө бар шериктеринен. Анан өзүн былтыры алганбыз. Алып, мына күздө улактарга жакшы чыкты да. Мына Марселдер берген улак бар го. Ооба. Сонда мына Байшеке тогузга чыктады эле го. Ооба. Ошондо мына Дакеш абам баласы Мелис алып берген да. Ушу менен көтөрүп берген. Көтөрүп берген. Ошо былтыркы баягындай ийгиликтер жакшы эле болуп атты да, мына жерде Адилет чабып атты. Адилет Эсен уулу. Адилет Эсен. Ошо эми ортодо көп кайнады. Адилет Эсен уулу ат салып атат. Азыр. Жок, оняктап отурам. Көтөрүлүп калды анау. Ким? Курманбек бар, Кангил. Нурсултан экөө ортодо. Кубат, Кубат, атты тарт, Кубат, атты тарт. Кубат, атты тарт. Мелисти таап киргизчи тезирээк, мына шанс нормально болуп атат. Дакешовада да ойнакта калды да, Дакешованын аты. Алмамбет Орокбай, э. Мелисти табайлычы, Мелисти. Эми күтүрөп калды, эми чыгат чагы. Ат чыгылып калдыбы? Ай ай ай. Ратбек атаманчы де. Мен дагы көрүп аттым окшойт. Ооба. Мына анча мынча токко салып койчу жерим бар менин дагычы. Кандай, барганы турганы жакшыбы? Ооба. Улагы жакшы, ишеничтүү деп калдың, мына ишеничтүү болсо, элге айталы деп тартып атабыз. Эми могу жайлоо улак болот экен го жакында. Мына палбандардын улагы. Ооба. Ошого эми бир аралап көрүп алса болот. Жакшы экен. Анан бою көп эле чоң эмес, бир 55 эле, бирок кылган иши жакшы да. Результаты жакшы. Жакшы экен. Жашы эки асы болуп атат. Ошол жанагы мынау жерге талдаган Нуралы ажы Подольскийдеги Прайдтын шеригиби? Ооба. А дагы бири кимде деп аттың? Мен кунанында ошо Прайдты мен алгам. Кичине тарбиялап саткам деп. Озон тагына сатып, анан андан ушул жака кеткен да. Прайд жакшы кылып атат бирок. Жакшы экен. Буту колу тазабы? Буту колу таза. Анча мынча тебеленген жерлери. Чыңгыз, бунун хайманаты барбы? Хайманаты ошо тогуз деп койгонбуз. Тогуз. Биринчи сорунга эле, биринчи улакка барганда тогузга андай кылган да. Результат көрсөткөн. Жакшы экен. Жакшы. Мен анда жакындан тартайын. Баасы канча? 600 000. 600 кем болобу? Кем аз маз кеми бар. Салып көрүп алсын, а? Салып көрүп алсын. Жакшы. Мен жакындан тартайын. Жагы, маңдайы, азуулары, азуусу жоон экен бунун дагы. Үстү жактары. Көзүн карачы. Кабагын. Омуроо туяктары, арткы туяктарынан дагы тартып көрсөтөлү. Ичкери жактары, бели, соору. Чыңгыз, могу жака айдачы, чаткактан тарталы, андан оңго солго буруп кайрып көрсөтөсүң. Чаң чачып кетти го. Ага, оңго солго буруп коесуң. Бир жылдан бери өзүңдөбү? Бир жылдан ашып калды. Бир жыл ашты. Ага. Бала өссө чоңураак экен да, ат кичинерээк көрүнүп атабы? Ошо орто экен да бою. Бою ортобу, Чыңгыз? Бой ошо 1,55, сал ашыгы менен болуш керек. Жакшы экен. Номурду айталы: +996 77 менен 777 73 54 55. 73 54 55. WhatsApp прямой барбы? Бар. Ат жерге тал да.